Жазып, ушул Санжыра борбордун бир бөлмөсүндө ошолордун таржымакалы, өмүрү баяны жазылып сакталат. Ошол материалдар даярданып жатат. Ушундай Санжыра борбордун терең мааниси, президентибиздин чыгарган, бизге койгон, элге койгон тапшырмасын аткаруу үстүндө аракет кылып атабыз. Баарыбыз колдойбуз. Келген меймандар жакшы узап, жакшы кабарларды алып кетиңиздерди каалайбыз. Баарыңыздарга ак жол, баардык айылдарда ушундай борборлор ачыла берсин. Баардыгыңыздарга жакшылык. Саламатсыздарбы, урматтуу Желдең ата урпактары, жакшы турасыздар. Бүгүнкү улуу 80 жылдык Жеңиш күнүңүздөр менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Анан ушул улуу күндө улуу адамдар келиптир. Могу Исабеков Кубанычбек аганы көрүп, абдан сыймыктанып турабыз. Себеби ошо ал кишинин аркасы менен жаңы мектеп курулуп, ошол мектепте миңдеген бүтүрүүчүлөр бүтүп, ар дайым күнүгө алкыш айтабыз. Андан тышкары, мына Самат агаларыбыз дагы момундай жакшынакай ынтымак ордосун куруп берип, ушул ынтымак ордобузда дагы миллион деген окуучуларыбыз бүтүп, жакшынакай билим, тарбия тартиптерин, аксакалдардын кеп кеңештерин угуп өтө берсин. Анан биздин эң негизги максатыбыз бүгүнкү ошо мындай тынчтык күндөрдө дагы тууган ишинде түнү күнү дебей жүгүрүп эмгектенген Туратбек агабызга кичине 1-2 мүнөттүк көңүл бөлүп коюңуздарды суранабыз. Башталды. Башталды. Кимге берген? Анда эмесе ошо белекти тапшырып коюуга уруксат бериңиз. Кимге тапшырат? Туратбекке. Туратбекке? Аа. Саламатсыздарбы! Бүгүнкү ушул иш чаранын келген меймандары, Жети-Өгүз районунун эли журтун, бир туугандарым, ошондой эле ырак жактан келген биз урматтаган, сыйлаган меймандарыбыз, ушул биздин ынтымак ордобузга келдиңиздер. Бул ынтымак ордо элдик ордо болсун. Баарын айттыңыздар, мен.